Өлкөдө 26 мартка карата коронавирус жуктурган жаңы учурук катталган жок. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова билдирди. Учурда өлкөдө коронавирус жуктургандардын саны 44, Баткен облусу боюнча 1, Сузак районунда 17, Ала Букада 2, Ноокат районунда 11, Карасууда 8, Ош шаарында 1, Москва районунда 1 жана Бишкек шаарында 3 адам. Оор абалда азыр 6 жаран. Бүгүнкү күндө ооруканадан өзүн жакшы сезип, канааттандыраарлык абалда болгондугу үчүн 34 жаран ооруканалардан үйлөрүнө чыгып кетти. Мындан тышкары денеси ысып, коронавирустун белгилери байкалгандыктан ооруканага шектүү катары жаткырылган. 122 адамдан 2-3 жолу лабораториялык анализ алынган. Алардын баары таза чыкса, үй карантинине чыгарылат. Буларда коронавирус дагы тастыкталган эмес, бирок баягы ОРВИ жана грипп симптомдору менен булар жаткызылган, дарылоо процесстери өтүп, өзүн жакшы сезип чыгып кетишти. 122 жаран өзүн жакшы сезип жатат. Буларда коронавирус тастыкталган жок. Лабораториялык изилдөөлөр 5 февралдан баштап 26 март 2020 жылга чейин 2940 адамда жүргүзүлүп, бүгүнкү күндө 44 лабораториялык изилдөө тастыкталган. Коронавирус инфекциясынын мындан ары жайылышына жол бербөө үчүн карантинди жана өзүн-өзү изоляцияга алууну милдеттүү түрдө аткарыш керек. Карантиндин талаптарын аткарбагандар кылмыш жоопкерчилигине тартылат. Оочолонуу бул социалдык аралыкты сактоо. Бул адам үйдө калып өтө зарыл болгон учурларда гана үйдөн чыгуучу аракет. Бул COVID-19 вирусу чыкканда киргизилүүчү өзгөчө кырдаал учурундагы эң эле натыйжалуу чаралардын бири. Бул чаралар Кыргызстан өлкөсүндө Кыргызстан жарандары гана эмес, бардык дүйнө жүзүндө колдонулуп, COVID-19 инфекциясын жеңүүдө колдонулуп жаткан эң негизги иш-чаралардын бири болуп эсептелинет. Коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова билдиргендей, коронавирустун бар жогун аныктоочу тестти жеке менчик клиникалардан акча төлөп өтүүгө азыр болбойт. Учурда чет жактан кайтып келгендер жана COVID-19 вирусун жуктургандар менен байланышта болгондор гана тест аркылуу текшерилип жатат. Эгерде сиз оорулуу адам менен байланышкан болсоңуз, ыкчам байланыш линиясына кайрылууңуз керек. COVID-19 вирусу бар бейтаптарды дарылоого стационардык ооруканалардын саны жетиштүү. Өлкө боюнча 1623 орундук даярдалган, кошумча 715 орундук даяр. Интенсивдүү терапия үчүн 215 орун каралган жана 68 орун резервте турат. Ошондой эле өлкөнүн ооруканаларында 329141 медициналык беткап, 11,7 000 коргоочу костюм жана 40845 респиратордук беткап бар. Бактыгүл Султанбек кызы, Рыскелдик Окулбеков, ЛТР, Бишкек.